Канчасы? 27си болуш керек. Ассаламу алейкум, туугандар. Мына бүгүн 28 октябрь. Мынантип бирөөнү коюп атабыз Алайда, Күлчөдө, жайда. Мынантип бир жай таяр болуп, мынакей. Муну дагы азыр алып келип коебуз деп атат. Анан да дагы бир жайды баштады. Ошон үчүн алайлы, Күлчөлүк туугандар, көчөгө көп чыкпагыла. Азыр элдер, врачтар менен сүйлөшүп атабыз. Күлчөдө 60% ковид ооруп атат, көбү билбей атат ооруганын, жыт билбей калып атат. Ишиң болбосо көчөгө чыкпа, базарга чыкпа, тойго өткөрбө, тойго барба. Жаназага, тайжага деле келбей койсоң, эч ким капа болбойт азыр. Ар ким өзү сакташ керек. Эски оорулар козгоп атат, жашы өтүп кеткендер өтүп атат. Ошондуктан, урматтуу туугандар, көчөгө көп чыкпагыла, айлык туугандар, көчөгө көп чыкпаңыздар. Базарга ишиң болбосо чыкпа.